Пальцы, сколько ты, неделю работал? Клубничку собирал. Ногти, да, там все болит, капец. В общем, вот такая работа по сбору клубники. Как ваши вообще ощущения? Ну, Не, без комментариев, да? Не, без комментариев. No comment. Поэтому подумайте 10 раз, прежде чем сюда ехать. Өзүңүздөр азыр видеодо көргөндөй, Англияда иштөө жеңил эмес. Физически даяр болсоңуздар гана келиңиздер. Ал жакта норма деген нерсе бар. Эгер нормага жете албасаңыздар, үч жолу предупреждение берет. Эгер андан дагы бат кыймылдай албасаңыздар, анда сиздерге документиңиздерди берип, башка фирмага барып көр, биз силер менен иштеше албайбыз дейт. Англияга келүү үчүн программалар баары бекер. Сиздер интернетке кирип, өзүңүздөр онлайн гана үйдө толтуруп алсаңыздар болот. Мен Ютубка видео чыгарып атам, кандай кылып, кайсыл сайтка толтурасыздар. Видеону толук көрсөңүздөр, түшүнүп аласыздар. Кээ бирөөңүздөр жазып атасыздар, 1500 доллар бердим, 400 доллар бердим, алдаттым дегендер. Эч кимге эч кандай акча бербейсиздер. Качан гана сиздерге кос номер келгенде, сиздер визовый центрге очередь ке туруп атканда, ошондо гана сиздер визовый сборка нын акчасын төлөйсүздөр. Ал где-то 30 миңден 50 миңге чейин болушу мүмкүн. Алматыга барып келген проездиңиздер, анан соң бул жакта келгенде бир жумада айлык чыкканга чейин жашаш үчүн кичине бир аз акча аласыздар. Анан билет туда обратно алып калышыңыздар да мүмкүн, ал фирмадан зависит этет. Өзүңүздөр эле кирип, бекер толтуруп алыңыздар. Бул жака келген соң сиздер үй бүлөңүздөргө кандай учурда болбосун, кайсыл абалда болбоңуздар, Трансфер Го приложения сы аркылуу оңой жана бат акча которсоңуздар болот. Акча которуп гана койбостон, үй бүлөңүздөргө сиздер досторуңуздарды приложение ге чакырып, 50 евродай акча иштесеңиздер болот. Трансфер Го, бат жана ылдам акча которуңуз. Англияда акчаны көп төлөйт деп ойлошот баары эле. Бир нерсени эске алыңыздар, достор: бул жакта эгер саатына иштесеңиздер, 8 сааттын акчасын төлөп берет. Нормадан ашсаңыздар, анда сиздер бонус, көбүрөөк акча аласыздар. Бул жерде продуктунун баары эле кымбат. Анан караванга алат, налог алат. Бул жерде нары бери басасыздар, анан сиздердин кыялданган, Кыргызстанда туруп кыялданган акчаңыздар чыкпай калат. Ошону эске алып, анан физически даяр болсоңуздар, анан келиңиздер. Каналга катталып, лайк басып, досторуңуздар менен бөлүшкөндү унутпаңыздар.